Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырман кыргызстандыктар, саламатсыздарбы? Мына ошентип, Тез Кабар каналы бүгүн ыйык жума күнүндө Жалал Абад жергесине келип калдык. Эртең менен эрте Оштон чыгып, күндүзгү саат 9:30да Жалал Абадка кирип келдик. Биз азыр Жалал Абаддагы Сузак айлампасына келдик. Сузак айлампасындагы Кыргызстандын туусунан оңго бурулуп, Жалал Абад шаарына киребиз. Эскерте кетейин, иш графигибизди сиздерге жарыялап коеюн. Буюрса, бүгүн кечке чейин, эртең дагы түштөн кийин күн батарга чейин, буюрса, биз жаштардын шаары, таза шаар Жалал Абадта болобуз, Жалал Абадтын айланасында болобуз, сиздерге кызмат кылабыз. Тосуп ал, Жалал Абад, жалал абадтыктарым, барсыздарбы? Биз анда жумушубузду баштай берели. Жалал Абадта дагы сиздерге тартып көрсөтө турган маалыматтар, сатыла турган үйлөр, жерлер, батирлер жана жаңы ачылыштар, андан сырткары Строй Парк курулуш материалдардын гипермаркети уюштуруп жаткан лотереясын тереңирээк, толугураак сиздерге тартып көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар, баарын сиздерге тартуулап турабыз. Биздин телефондор: 0558 86 00 11, 0777 86 00 11, 0705 86 00 11. Интернет сайтыбыз да иштейт, Инстаграм, Фейсбук, Одноклассник баракчаларыбыз да иштейт. tezkabar.kg дареги менен издейсиздер. Соцсеттеги башка баракчаларыбызга дагы жазылып, ал жактан маалымат алып турсаңыздар болот. Тез Кабар бул жакшылыктын жарчысы. Жакшылык үчүн, сиздер үчүн, Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн сиздерге кызмат кылат. Көрүшкөнчө.